Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, достор. Ушу Европа аттын баласы сатылат, достор. Энесинин анык породасын билбейбиз дейт, достор. Атасы сласка экен породасы. Кулакты карагыла, достор, кулактын чоңдугун. Жаныбар, кулактын чоңдугу өтө эле чоң экен, достор. Өспүрүмдүн, достор, толук көрүнүш. Жылкынын эч бир жеринде айып жок экен, достор. Ден соолугуна, ичип жегенине буюрса жооп экен. Келип да, жанына келип да көрөсүңөр, достор, өспүрүм. Баасы 4,5 миң доллар экен, достор, кем болот экен. Машалла. Толук көрүнүш, узундугун да көрүп турасыңар, достор. Үч бутак. Арт жактарын да көрүп койгула. Жылкынын эти орто эт экен, достор, азыр. Сору жактары, арт жактарын да көрүп койгула. Сорусу. Буттары үч бутак. Буттары таптаза, буттарына көрсөтүп коеюн. Буттарына шишиктери жок. Алдыңкы буттары, тизелерин да көргүлө. Баары таптаза. Адрес Аксыда, достор. Ушу өспүрүм кимге жакса, байланышка чыгасыңар. Кашкасы бар экен, тоголок кашка. Көкүрөктү көрүп койгула, көкүрөктөр дагы баардыгы жайында. Алды жактан да көрүп койгула өспүрүм. Кулагы акыйкатта чоң экен, достор. Моюнда өтө тике. Алды жактарында көкүрөктөрү, алды тарабы дагы. Жылкынын баасы айтылды, достор. 4,5 миң доллар коюлду, кеми болот экен. Доставкалар бар экен, Кыргызстан ичи, коңшу өлкөлөргө номерлерге байланышка чыга бересиңер.